Ассалам алейкум рахматулла баракатух! Баардыгыңыздардын келе жаткан Курман айт майрамыңыздар менен! Кудай буюрса, ушул Кара Көлдүн элинин жардамы менен ушул Мүрөк фонду, кудай буюрса, ушул Курман айтты өткөрүүгө жакшы бир кадамдарды таштап турабыз. Жана ушул Курман айт боюнча мен сиздерге кичине маалымат берип коеюн деп чечтим. Курман айттын азыр ушу 28и, 29у болот деп атышат, бирок көбүнчө 28ине такалып атышат. Ушул 28и күнү эртең менен намаз окулгандан кийин паркта өтөт. Парк эки зонага бөлүнөт: мужской, женский болуп бөлүнөт. Ал жактан барганда эле байкайсыздар, аял кишилердин оюндары өзүнчө, тамак аштары өзүнчө болот, эркектердин оюндары өзүнчө жана тамак аштары өзүнчө болот. Жана чоңураак оюндардан айтып коеюн: кыргыз күрөш, кол күрөш, аркан тартыш, таяк тартыш жана сууда сүзүү 250 метр жана сууда сүзүү 50 метр. Андан кийин 20 оюн бар жалаң жаш балдарга жана биздин белектер бар жаш балдарга. Бул жерден айта кете турган болсок, отжимание жасаганы бар, баклажканы ыргытып тургузганы бар. Кыскасы, белектер аябай жакшы белектер бар. Келиңиздер, сөзсүз бала чакаңыздар менен келиңиздер. Жана куран жарыш бар, билесиздер, аялдар арасында же эркектердин арасында. Куран жарышта эки сүрө билсеңиздер да, катышыңыздар. Бул Кара Көлдүн деңгээлинде өтө жеңил болот. Жана аял кишилерге жакшы белектерден биринчи орунга микроволновка ушинтип кетет, эркектерге сварочный аппарат, жакшы керектүү перфоратор, шуруповерттор кетет. Куран жарышка да катталып катышыңыздар. Андан кийин дагы бир жакшы жаңылыгыбыз бар. Бир үй бүлө, аялы, күйөөсү жана бала чакасы болуп, улуттук кийимдерди кийип келсе, биз жакшы белегибиз бар. Бул белекте каркасный бассейн, бул чоң бассейн. Ушул видеонун астына сүрөтүн коебуз, көрөсүздөр. Кимде ким жакшы улуттук кийимдер кийип келген болсо, ошол жерде комиссия болот, баарыңыздарды бир жерге чакырабыз. Анан ошол жерден комиссия карап, анан сиздерге тандап берет. Кудай буюрса, бул бассейндин баасы 10 000 сомдук бассейн. Келиңиздер, кудай буюрса, Курман айтты жогорку жана жакшы деңгээлде өткөрүп алайлы. Дагы баса айтып коеюн, саат 10-11де, 10-11де, эртең мененки 10-11де баардыгыңыздарды, аксакалдарды жана энелерибизди, чоң апаларыбызды чакырабыз. Келиңиздер, сиздерге да дасторкон ырасталат жана сиздерден, кудай буюрса, бата алып туруп, анан, кудай буюрса, ишти, оюндарды жана майрамдарды баштайбыз. Рахмат баарыңыздарга. Ушул видеону көргөн болсоңуздар, баардыгыңыздар бөлүшүп коюңуздар. Рахмат.